Генеративдик жолу. Генеративдик жолу болгондо урук менен өстүрүп алганы, ал эми генеративдик көбөйүп, бул тамырчасынан же калемчесинен, меристемадан алып көбөйтүп жана кыйыштыруу, мисалычы, ошолор жөнүндө. Негизи вегетативдик көбөйүү табигый жана жасалма жол менен көбөйөт. Мол жактан карасаңыздар болот, кайсынысы табигый, кайсынысы жасалма жак. Бир аз Posterde de karasanızlar bu. Ben sizlere göğünce bu jasalmağını aytıp ketem. Jasalmağın 3 türü bolot. Bu kalemçe arkılı, jetelö jolu menen, bu tamırına menen alıp ketken. Anan meristema jolu menen. Bu yerde negizgi kuramı bolso bu akitaş, anan göktaş. Negizgi elementler de bu organikalık ildet ziyankeştire karşı güreşünün. Negizinden ildetlere karşı güreşünün. Uktap jatkan uçurda 3%'ü, anan uktap bayağı periyot vegetasiya 0.5-1% keçeyin çaçusunu ıştalat. Oşonda öyle stvoldordu oğu, jana ildetler köp bolup bay, negizi stvoldordu oğu. Oşolordu akto, jolboso, keskenden kiyin jarakattardı dezinfekciya kılıwuş üçün dagı bordos pastası je bordos boyagын даярдап колдоносуңар да. Бул жерде жасылган. А экинчиси болсо акташ күкүрт эритмеси. Ага деле акташ кошулат. Бо даярдоосу бир дейл болот. Фаршага жакшы иштейт, баягы которго. Сиз негизи, барки мурда деген кум кайрак топурагыңыз болсо, кум кайрак болгондо көп чыгарчусуз да. Биз былтыр мурда жыл даярдаганбыз. Былтыр практикада бая период вегетация колдондук. Эффективдүүлүгү да жакшы болду. Анан муну бардык үй-бүлө үй шартына жасап колдонсо болот, муну дагы. И муну дагы үйдөн жасап колдонсо болот үй шартында. Анан экөөнүн практикада баягы жасоосу бираз түйшүк болгочу, көбүрөөк көбүчө дыйкандар барып магазиндерде даяр формаларында сатып алат да. Ал да жакшы. Анын баягы жакшы эмелери бар. Анан бунундагы биз даяр түрүндөгү мисалы жасап койдук. Силер жасап барып болбойсуңар. Ашпуртка биз былтыр чачтык. Ашпуртка чачканда жакшы болду эффект. Негизи, мындай болду, кандуу битке көп химикат иштебейт эже. Жана ашпуртта кандуу бит болбодубу? Кревенная тиля болду. Мисалы, күкүрт деле болот. Кревенная тиля бул жерде кошулбай калган кревенная тиляга көп химикат иштебейт. Анткени жалбырак уже оролуп ичине киргенден кийин химикат ичине кирбейт. А, бул болсо чачкандан кийин бая температура 20 градустан өйдө болгондон кийин сернистий газ бөлүп чыгарат дагы. Кот ал жалбырактын астында болобу, оролгондун ичинде болобу эффект берди. Алмада аябай жакшы болду да, алмада, алмурутта. Анан дагы бир кошумчалары бар. Биз деген былтыр биринчи жыл болгон үчүн кошумча прилипательдерди сунуштаган жокпуз. Анткени бул жабыл өзү деген күн ысык болгондон кийин бул испарецеткенде живой бардык козгарым болсун, алмөрүк болсун, жалбыракты күйгүзүп коюшу мүмкүн. Ошон үчүн биз майды берген жокпуз сунуштапчы. Анан концентрациясында биз кошумча изилдедик. Анан жаңылануу менен бул жерде мисалы муну уктап жаткан учурда дагы алмалмурутка уктап жаткан учурда былтыр баягы период вегетация биз 200 120 граммдан эле өрбөдүкпү же? Былтыр. А бул уктап жатканда 700 граммга чейин. Тосор жергесинде койка артынан ошо 22-синде Нооруздан кийин семинар болуп атат. Семинарга көп айылдан чогулушуп тур Жетебиз районунун. Эң сонун мазмуну, эң сонун семинар болду. Өрүктүн ушу как раз кыйыштыруу бутоо маалында өттү. Иш кылып элге полезный аябай жакшы семинар болду. Уюштуруучуларга чоң рахмат. Ошо карап колдон берип баарыбызга бирден секатор берди. Секаторлорун алдык. Бул дагы как раз ушу маалга актуальный секатор болду. Кыйыштыруу убагында, кесүү обрезка убагында. Ошол эми эң жакшы суюктук, бордос суюктугун да анча органика дарылардан алып келишкен экен балдар.
Аларына рахмат. Мына элдерге берип атышат. Ошол эми дагы мындан кийин дагы семинар болуп, ушундай актуалдуу вопросторго боюнча семинар болуп турса, анан ушундай практический болсо бизге жакшы болчудай. Жер жеринде көрсөтүп берип, мына агрономго рахмат, Нурбекке, Берметке рахмат. Барын практический көрсөтүп берди. Бермет барын жакшы темадагы бизге керектүү семинарга өткөрүштү. Темаларда туура экен, как раз бизге керек ушул ака. Дана көрүнүп турат да. Ошондон эмес мен аласын. Караганда эмне алсан, бул алсын. Так жооп. Саламатсыздарбы? Бак өстүрүүчүлөр, мөбө бак сүйүүчүлөрү. Өзүңүздөр көргөндөй, жазгы талаа иштери активдүү кызуу жүрүп жаткан кези азыркы учурда. Аба ырайын бая жаандуу болгонуна карабай, баякы өстүрүүчүлүктө негизги иш аракеттерди жасап калуу учуру өтө маанилүү. Ошолордун баякы дыйкандарга кошумча маалымат берүү максатында Тосор айылында биздин пилоттук айыл болуп саналган дыйкандарга ошол жайкы жазгы иш аракеттер боюнча маалымат бердик. Ал кайсы темаларда болду? Буто кыйыштыруу, ошондой эле азыктандыруу, көчөттү отургузуу, ошондой эле жазгы баягы илдет зыянкечтерге каршы алдын алуу негизги күрөшүү ыкмаларын боюнча маалымат бердик. Анын алкагында ошол бүгүн ушул бакты семинар уюштурдук. Семинардын алкагында ушул негизги темалардын тегерегинде дыйкандарга болушунча бая практикалык колдонулуп келаткан жана сунушталган ыкмалар негизги иш аракеттер боюнча түшүндүрмөлөрдү бердик. Дыйкандардан көптөгөн суроолор болду. Алардын ичинен эң көп мисалы бакты туура формировка кылуу, ошондой эле өрүк алмабагы, өрүк багында ошол көп көрүлүп жаткан ошол илдеттерге каршы кандай күрөшүү керек боюнча суроолор болду. Ошондой эле азыктандыруу боюнча ушулар боюнча маалымат бердик. Мынан пайдалуу болду деген үмүттөбүз. Ушул менен баягы семинарда дыйкандарга, ушул жалпы мөмө өстүрүүчүлөргө, биздин ушул дыйкандарыбызга бул жылы дагы баягы ийгиликтүү жылдардан болсун деп тилек кылабыз жана ошого ийгилик жаратууга алдын ала аракет кылууну сунуштайбыз. Ошондой эле биздин долбоордун алкагында ушул пилоттук ушул Тосор айылында ушул уюштурулган семинарга катышуучулардын баардыгына долбоордун атынан ушул бак күйүү үчүн секатор белеке берилди. Ошондой эле буга чейин чыгарылып келген баягы агропостерлерибиз бар болчу, ошолордон түшүндүрмө иретинде баягы дыйкандардын колунда болсун деген максатта ар бир ошол маалыматтар кагаз түрүндө чыгарылып ошо дыйкандарга таратылды. Бул менен ошол дыйкандардын семинарга баягы активдүү катышып ошондой эле кызыгуусун арттыруу болду. Анан ошондой эле дыйкандардын баягы бир аз да болсо материалдык ошол инвентарларга болгон кеткен чыгашаларын кичине болсо да материалдык кыскартуу максатында колдоо иретинде тапшырылды. Ушундай колдоо баягы каржылоо, балким колдоо, материалдык ошондой эле маалымат менен дагы иштери мындан ары да жүргүзүлө бермекчи. Дыйкандар тарабынан ошол активдүүлүк талап кылабыз. Ошондой болушунча ошол жаралган суроолору же пикирлери болсо биздин ошол социалдык тармактар аркылуу же болбосо биздин ошол телефондор аркылуу берсе болот дыйкандар. Ошондой эле бир гана пилоттук эмес, пилоттук аймактан сырткаркы фермерлер дагы өзлөрүнүн суроолорун же каалоо тилектерин айтууга биз толук түрдө баягы эшигибиз ачык. Баары менен кызматташып баягы мамиле кабарлашканга даярбыз.